Жигалбеков Адилет Жигалбекович балыкчы шагынын номер 3 Канат Абдылдаев атындагы Октоо мектебинин 2-классынын окуучусумун. Мен Ысыкөл кыргыз Бекмети деген конкурска катышып жатам. Кыргыз элинин Бекмети Ысыкөл Алтуу агасына жайгашкан. Анын тарыхта түрлүү аттары сакталып калган. Ысыкөл Жылуу көл дегенди билдирет. Анын Туз көл деген да аты болгон. Bir кезде Жыт көл деп да аташкан. Ысыкөлдүн мындайча аталышы коркусунан болгон эмес. Ысыкөл деңиз деңгээлинде 1623 метр бийик жерде жайгашкан. Анын аянты 6124 чакчы километрди түзөт. Узундугу 182 километрге чейин жетет. Туурасы 60 километрге барабар. Ысыкөлгө жаздан келиши эң кызыктуу болот. Көл үстү түркүн сонундагы элестетет. Мында кыштаган акулар, кызыл моюн, өркөктөр башка жака кетишет. Анын ордуна башка суда жүзүүчү канаттуулар пайда болот. Айрыкча каркылардын канат сермеши кандай кызыктуу. Ал эми көз талдырган канат сермеген көк кытандакчы. Ысыкөл эс алуучу жайдан башка да туризмди болбоду. Касиеттүү көлүм бар, меймандост элим бар. Топурак алтындан тоң мекеним жерим бар. Табиғаты теңизден, тереңдиги деңиздей. Тоң мекеним туулган жер. Кем калбаган бейиштен. Сулуулугу көл менен, Манжуата тоо менен, Манас жыrak мекени, сыймыктанам сен менен.